Эми, балдар, негизи Ошто мажүрүм тал Оштун символу деп жанагы айтылып, Ош жашыл шаар дейт элек да. Бирок мен мына бүт кыдырып жүрөм түнү күнү, чындыгында парктар жетишсиз, жашыл зоналар жетишсиз. Биз ошол жерде Барпалыкулов паркы турбайбы, ошол жерден баштап ушул жака чейин парк кылышыбыз керек. Азыр бошогон жерлердин баарын эле жанагы бизнесмендер көп кабат үй курганга кызыктар да. Бирок биз ошону жеңип, аларга макул болбой, көбүнчө бошогон жерлердин баарын парк, сквер кылганга аракет кылышыбыз керек. Мына ушул жерде бир заманбап парк кылабыз ушул жерден. Бирок Ак Бууранын бир эле жагын парк кылганыбыз жетишсиз, Ак Бууранын биз эки жагын тең парк кылышыбыз керек. Ошол жерде жолду бойлоп, бул жерде жашоочулардын баардыгы ошол жака чыга тургандай кылышыбыз керек. Кечкисин шаардын башка жактарынан келе турган кылып, мына ушул жерди бир заманбап мыкты парк кылып жашылдандырганга өтөбүз. Бул жагын дагы мына университеттер менен сүйлөшүш керек. Монтип эле тосуп алышат экен парктардын баардыгын. Ушунун баардыгын алдырабыз. Бул жактын акчасы чечилди. Жалпысы азыр мына бул жакты да көрүп чыгабыз азыр сиздер менен чогуу. 7 километр, ошонун баардыгын парк кылышыбыз керек. Акчаны табабыз. Бул жакта республиканский бюджеттен акча сурадык. Аркы жагын болсо өзүбүздүн мэриянын бюджетинен кылып туруп, ушул жерде бир укмуш парк кылып салышыбыз керек. Юго Восток бул эми студенттердин шаарчасы да. Бул жакта Ош ТУУ бар, ОГПИ, Кыргыз Өзбек университети, Ош мунуну биофактары бүт ушул жакта. Миңдеген студенттер ушул жерде. Алар баса турганга бир шарт түзүп беришибиз керек да. Бул жакты уже башташ керек. Азыр күткөнгө вообще такыр убакыт жок биздечи. Мына жерлер эмне үчүн, мисалы, мен 10 жыл мурун келгенде эле ушундай эле ушул жерлерчи. Ак Бууранын бул жагын жасайбыз деп атабыз, мисалы. Тетиги имараттардын баардыгын сотко берилген да, булардын баардыгы. Алып туруп, ошол снос иштерин мурдагыдай эле улантышыбыз керек. Буларды аяп коюп койбош керек. Мага анча мынча дагы чалгандар болуп атат, бирок биз аларга макул болбойбуз. Анткени шаар үчүн макул болбошубуз керек буларгачы. Анан бул жагы мына келатканын карабайсыңбы, мисалы, ылай баткак менен келатат мисалычы. Мына ушунун баарын эки жагын тең, Ак Бууранын эки жагын тең биз аябай жакшынакай кылып жасашыбыз керек да. Могу студенттер бул жака келет дагы, ошондо бул жагына өтөт, ал жагына өтөт мисалы. Мына жакта карабайсыңарбы, мисалы, мына жакта 10 миңдеген адамдар жашайт да бияктачы. Ушулар эмне үчүн ушул жерден биз мындай жолдорду ачпайлыбы? Моундай жөө адамдар басуучу жолдорду ачып, могул жактагы эки парк оңдолгондон кийин, Шумкар, моуну биз өзүбүздүн бюджеттен жасасак болот да. Ооба, жергиликтүү бюджеттен. 3,5 километр. Ушунун айынан барып туруп, бул Токтогул паркына кошула турган кылышыбыз керек да. Жана гранзаводдун буягында баягы профи беле, автомойка. Ошол жака чейин алып барганда, ошондо бул жактагылардын баардыгы ушул жерге келет. Аркы жагына өтөт. Ал жакта эми укмуш биз паркты пландап атабыз азыр. Жанагындай гостиница курабыз жана башка дегендердин баарын отмена кылдырып, азыр парк, сквер, парк, жашылдандыруу. Ошол саясатты биз уланта беришибиз керек. Бүт баарын тазалыкты караганда, ушу жолдун бойлорун карап эле, жанагы эл көрсүн, кожо көрсүн кылып, моундар жатат да. Эми Ак Бууранын бою карабайсызбы эми. Ушунун баардыгын алдыргыла, мунун баарын. Мына ушул жакты Токтогул паркка чейин чыгарабыз деп атпайбызбы? Мисалы, велодорожка, вело жол туурабы? Анан бул жака көчөттөрдү эгели. Көрөсүңөр, тез убакытта, Шумкар Машевич. Ушул жерде мына Неме кылабыз, уже проектисин баштайбыз. Тыйын акча каражат. Өзүбүздүн бюджеттен баштай беребиз, өзүбүздүн бюджеттен баштайбыз да. Акча каражатын чечип бердиңиз эми. Ооба. Кээ бир адамдар бар жашап өткөн, анча мынча отургусу келип, эс алгысы, бул жерге атайын кичине мини парк кылабыз. Бул жактарда чындыгында мына бул жака студенттер өтө көп өтөт экен. Анан моундай жолдор бар экен. Бирок канча убакыттан бери ушундай жол менен өтүшөт экен да буларчы. Мына көпүрөнү кара эми, көпүрөнү кара. Муну кара мисалы. Могул жакта 10 миңдеген адамдар ушул жерге келип, бир сонун парк аркылуу өтүп ушул жерден. Анан ошол жакта университеттерге бармак да мисалычы. Ушуга эми канча акча кетсе дагы, биз ушуну баштайбыз. Ушуну баштайлы, паркты, ушул жакты. Анан аркы жээгин, жолдун эки жээги тең Ак Буранын. Ошондо бир 7 километр, 10 гектардан ашуун парк кылабыз да. 10 гектар паркты баштап атабыз азыр мына. Бул деген Ош үчүн өтө чоң, аябай чоң бир мындай жакшы ишибиздин бири болуп калат да ошолчу. Мына көпүрө дагы өтө коркунучтуу экен, кара. Бул көпүрө коркунучтуу. Бул көпүрө коркунучтуу мына. Сел алып кеткенде алып кеткен. Мына көп кабаттуу үйлөр. Ушул жер мына көп кабаттуу үйлөр. Орду биз студент кезде сонун парк болчу ушул. Жаштардын баары жок. Ушунун баардыгын жанагындай көпөстөр, байманаптардын баардыгы ушул паркты, дарактарды кыйып, ушул жерге моундай үйлөрдү салып алыптыр да. Мусорду карап коелу. Эми могул жакта болсо бир бомждардын үйү болуп калыптыр. Мына. Ош туризм, Ак Буурабыз бар, Сулайман тообуз бар деп мактансак, жаныбызга адам тура албайт. Эми мынау. Мына, мынау ак бура, мына кара, мына 20 метрге жетпейт. Могул жерге бомждар уйгур болгонбу, эмне? Ушунун баардыгынчы, ушунун баардыгын гүлдөгөн жер кылабыз. Мунун баардыгын көрөсүңөр. Ушул жер велодорожканы кылабыз, тротуарды кылабыз, көрктөндүрүү иштерин кылабыз. Анан жанагындай жарыктандыруу кылып койгон болсок, баардыгы ушул жерге, мына Ак Бууранын боюнда шаарга келген коноктор баардыгы келет да. Жок, көпүрө опасный, бирок баягы пляждарды кылсак ушул жака, ушул жерде жанагы пляжыбыз. Мына карасаң, мисалы, могул жерди, мына архитектура УКС, карасаңар, могул жерде ушул жактан түшөт экен да, көрбөйсүңөрбү, канчалаган үйлөр бар. Мына ушул жолдорду оңдоп берели ушул жерди, машина жол кереги жок. Жөө. Жөө адам ушул жерде оңдоп берели сонун кылып. Мына ушул жерден келсе, түз Ак Бурага чыгып атпайбы. Бул мына жок, монун баардыгын көчүрүп, ошондо булар кечкисин түшөт, студенттер болот. Мына ушул жерлерди, жолдорду жасап берели сонун кылып. Ой, булар келет дагы, бул жерде мына көпүрөлөрдү оңдоп берсек, Ак Буранын аркы жагына өтөт. Мисалы, могул жерде мына жайык жер бар экен, жайында жанагы жаш балдар Ак Бурага агып өлүп, чөгүп өлгөндөр болуп атат. Мисалы, ушул жерди пляж кылып койсок, могул жерде Бекзат. Ушул жерди, Бекзат, аябай заманбап кылып пляж кылышыбыз керек могул жактарды бүт. Мына ошондо эки жагыбыз, мына элестеткилеби. Бир жуманын ичинде. 15 гектар жакын жерди биз ошондо парк кылып атабыз мына. Бир жума жетпей, сизге эскиз алып келебиз, Бекзат. Алып киргиле дагы, ушул жакты башташыбыз керек. Мына бүт таштанды болуп жатат, мына бомждар жүргөн эле жер экен мисалычы. Жаңыдан смета кылабыз, жаңы тендерлер. Ошол жерге адам толуп калган, Азамат, көрдүңбү? Аябай көп сонан. Эми элестет, ошолор баардыгы паркка муктаж да. Монча үй бүтүп атат, могулардын баары көчүп кире элек еще. Могуларчы, көп жактар, ушунун баары бүтсө, каяка барат паркка? Мына тарап. Каяка барат? Могул тарапта бир да парк жок. Ошондо могул жолдордун баардыгын оңдойбуз. Мына бул жакта вело жол, көрктөндүрүү болот. Мына Ак Бууранын жээги, мына ушунун баардыгы ушул жака келет да. Тетиги үйлөр могул жакта дагы азыр көп кабаттуу үйлөр көп курулуп атат. Аябай. Ушул жакта мына такыр парк жок. Бирөөнө да парк болот да, тура эле, ооба, кичинекей курулуш. Ошондо бул жакта болсо пляж болуп атат. Мына ал жактын дагы акчасын чечтик, бул жактын дагы акчасын чечтик. Ошондо могул жер укмуш болот. Бери көлмө бар. Мына аянты аябай чоң турбайбы. Эми мына жерден абайлагыла эми. Мына бул жерден сууну көрдүңбү, сонун кылып алып өткөн турбайбы мына. Эми мына көлмөлөрүбүздөн бери бар экен мисалы. Эгер мунун баардыгын азыр биз өзүбүздүн шаардыктардын баардыгы келип ушул жерде эс ала бере турган кылышыбыз керек мына. Мына. Конок келсе дагы уялбай ээрчип келесиңер да. Бүт баарын. Шаардыктар могул жакталар жыргап эле калат. Ойлонуш керек экен аркы жагы. Жол экен, жолдон нары. Эми болбосо ошол жерден бияка өтөт дагы. Аркы жагынбы? Жанагы жакта. Мына жерде көпүрө бар. Эми булар дагы көпүрө аркылуу өтүп, бияка өтүп болсо негизи. Мына бул жерге жаштар жарыктандырып коюп, түнкүсүн дагы түшөт мыналарчы. Мисалы, могу көп кабаттуу үйлөрдүн баардыгы аркы жак резиденция жакта, фрунзенскийлердин баардыгы ушул жактан келе берет мына. Келет дагы, могул жерде эс алып, кааласа аркы жака өтөт. Муну деп туруп, ар жагына өзү типовой проект жасап беребиз. Тиги дүкөндөрдү неме кылып, астан таратпай. Тетигилерин карабайсың эми, самтырап темде камыштары чыгып уже. Ооба. Биздин пландын баардыгын бузат да тескерисинче дегенде. Азыр такыр күтүштүн кереги жок. Силер жасагыла, акчаны берели мына ушул жакта. Каяка барат эми, элестет, паркка каяка барат? Ак Буран боюна түшсүн, ушул жерде паркты жасап берели, ушул жерде жүрүшсүн. Мунун үйлөр, мыналар каяка барат паркка, мыналар баардыгы мына көп кабаттуу үйлөр. Буяка түшсүн, болду. Жанагы пешеход өтө турган кылып светофор коюп берсек, жолдун ар жактагылар коляскасы менен, эмеси менен түшүп келе берет. Сиз айткандай, муну Оюңуз. көрктөндүрүп, благоустройство кылып гана жаныбыз калбасачы, көрүнгөн мойка кылам, башка кылам, магазин кылам деп сурай берип, умести дагы архитектурага кыйнап, ооба. Бул жер аянты канча бир болжолду? Болжолду бир 10 сотиктин Жок, көп, ондон көп. Мына жерди мына, давайте азыр эле чечим кабыл алалы. Ойлонуп эмне? Бул жерде бала бакча бар экен. Мына үйлөр бүтөт. Мына жакта жашоочуларга парк жок. Ушул жерди сонун кылып сквер кылбайлы мындай, сонун кылып, а? Болбосо эртең дагы бирөө комок самок куруп баштайбыз деп дагы бар. Бургер сатам дейт, бирөөсү дагы эме кылат. Ушул жер Азамат. Жанагы списокко киргизелиби? Ооба, ошондо. Мен азыр спонсор таап берем. Бошогон жерлердин баардыгынчы биз көк зонага, жашыл зонага айлантып, ушул жерге сквер, парктарды көбөйтө берели. Болду, ушул жерге сквер. Ушундай бошогон жерлерде эле шаардыктарга сонун болот да. сквер, парктарды кура берели, болду.